Ооруканада кезек күтүп отурган жарандар эндокринолог Тамара Бакасовага келип ден соолугун текшертип кетишет. Баарынан өз жумушун өйдө койгон дарыгер Ысык Көл облустук ооруканасынын башкы эндокринологу. Пандемия басаңдап кант диабетинен жабыркаган бейтаптарын көрүп, кадимки иш графигине өткөнүнө кубанат. Ал буга чейин кызыл зонадагы эс алуусуз иштеген учурларын, өзүнө караганга убактысы жок ооругандардын өмүрү үчүн күрөшкөнүн эскерет. 6-июлда ачылды. Именно пик болуп аткан учурда. Биз башталгандан 5-6 күндөн кийин эле уже 400'den ашык оорулуу бизге келе баштады да. Жерде 2 врач болдук. Аябай эле оор болду. 2 врачка 400'den ашык медсестралардын дагы аябай кыйналышты. Ошончо кишини кабыл алуу өтө оор болду. Анан экинчи жагынан дагы бир оорчулук. Сиз дедик ийип алып иштедик 12 сааттан. Тер акты, ички кийимдерибиздин баары суу болуп, ошол терибиз өтүктөрүбүзгө, резиновый өтүктөргө толуп, особенно медсестралар ары бери жүгүрүп иштешти да. Буттары прям шишип, баягы жоруп кетти. Апрелден бери тынбай иштеп келе жаткан дарыгердин айлыгы 8000 сом. Мындан сырткары өкмөт тарабынан бекитилген кошумча төлөмдөрү да толугу менен алып жатат. Оор учурда каражаттын суммасына эмес, кайрылган жарандардын өмүрүн сактап калуу үчүн күрөшкөнүн айтат. Ооруп, биз барып гостиницада жататтык. Гостиницада кечинде дарыланабыз. Дарыланып келип кайрадан ошо оорулуларга болгон жардамыбызды ушулардын ден соолугуна өмүрүн алып калганга болгон күч аракетибизди жумшаттык да. Эми акчасы боюнча 14 күнгө 42000 чыкты. Обсервация учурунда 6300 сом ага өзүнчө чыкты да. Ошону менен общий 48300 сом. Бул именно красная зонада иштеп аткандыгыбыз үчүн алдык. Андан тышкары менин өзүмдүн зарплатам 7200 сом бир айга. Ысык Көл облусу оору көп катталган аймактардын катарында болду. 26 мартта мобилдик бригадалар түзүлүп, биринчилерден болуп 12 сааттан ашык иштеген дарыгерлердин ыкчам тобунда Жибек Арунова болгон. Адегенде жумуштан кийин үйүнө каттап иштеп жүрсө, 27 апрелден баштап казармада үйүнө барбай жатып иштөөгө туура келди. Компенсациянын кичине өзгөрүшүнө байланыштуу азыр 14 күн иштейбиз, андан кийин 7 күн обсервация кылып атат. Ну, заработная платабыздын мурун 2300 болсо, азыр врачтарга 3000 кылды. Мен только врачтардыкын айтып атам. Центркаларга дагы көтөрүлдү. Средний медработниктердики дагы көтөрүлдү мурунку караганда. Мурун 1800 болсо 2000 болду, 2000 болсо 2500 болду дегендей. Анан эми бардыгы эле алып атышат болуш керек. Эми эликин айтпайм, бирок мен өзүм мына 11-нен майдан 23 майга иштегендеги андан кийин 14 күн обсервация күнүм толук алдым мен июндун 7-сине чейин. Азыр болсо кечөө жаңы кайра ушул мобилдик бригадага кирдим дагы. Себеби врачтардын баары иштеп ошо очередь келип калыптыр эми анан. Иштеп атабыз көчөдөн бери, формалар мурдагыдан да жетиштүү жакшы болуп калыптыр. Азыркы тапта республика боюнча бардык дарыгерлерге кызыл зонада иштегендиги үчүн кошумча төлөмдөр өз тартиби менен бөлүштүрүлүп, ай сайын камсыздалууда. Пандемия маалында жалпы болуп 17000 ашык дарыгер жумушта болсо, алардын 4000 ашыгы оору күчөп турган кызыл аймакта иштеген. Мындан сырткары медициналык билим алып жаткан акыркы курстун студенттери, чет мамлекеттерде жашаган кыргыз медиктери да контракттык негизде кошумча төлөмдөрдү алышты. Бул жерде ошо кызыл зонада иштеген врачтардын бардыгы 3000 сомдон алышты. Июль айында ошо 4390 врач экен иштеп аткан врачтарды. Анан кийин 7132 бул медайындар экен. Анан санитарка прочилер болуп туруп ошо бардыгы биркенде 17498 адам ошол компенсациялык төлөмдөрдү алышты. Ковиддин жабыркаган бейтаптардын өмүрү үчүн күрөшкөн дарыгерлерге берилген кошумча төлөмдөрдөн эч кандай салык алынган жок. Дарыгерлерге күнүнө 3000 сомдон, ошондой бир айда 15 күн иштесе 45000 сом, 22 күн иштесе 66000 сомдон, ал эми үйдө изоляцияда отурган ар бир күнү үчүн 900 сомдон, ошондой бир дарыгер бир жума үйдө болсо 7 күнгө 6300 сом төлөнүп берилди. Метайымдарга күнүнө 2500 сомдон, ошондо 15 күнгө 37500 сомдон, эгерде 22 күн иштесе 55000 сомдон төлөнүп берилди. Аларга да үйдө отурган эс алуу күнүнө 900 сомдон берилип, жумасына бул сумма 6300 сом болду.
Генже медициналык кызматкерлерге кызыл зонада иштеген ар бир күнүнө 2200 сомдон берилди. 15 күн иштегендери 33 000 сомдон, 22 күн иштеген кызматкерлер 48400 сомдон алышты. Мындан сырткары бир жумалык үйдөгү күнүнө 6300 сомдон төлөндү. Каржы министрлиги медицина кызматкерлерине пандемия башталган маалда илдетке карата атайын ачылган эсепке түшкөн каражаттын эсебинен кошумча төлөмдөрдү берип келатат. Азыркы тапта атайын эсептеги акча түгөнгөндүгүнө байланыштуу компенсациялар мамлекеттик бюджеттен бериле баштады. Майда 66 миллион сом, анан июнда дагы 66 миллион сом толугу менен. Моо июлда болсо жанагы эң жанагы волна болуп, вспышка болуп башталганда ошого карата деп ойлойбуз, ошо 438 миллион сом төлөндү. Жанагы дополнительный стационарларга врачтар көбөйгөн үчүн, ошон үчүн 438 миллион сом төлөндү жана августта бүгүнкү күндө дагы 70 миллион сом төлөндү. Бул каражаттардын бардыгы республикалык бюджеттен төлөнөт. Өкмөт медиктердин каражат алышы боюнча көзөмөлдү өз жоопкерчилигине алды. Эгерде кошумча төлөмдү убагында албай калса, анда күнөөлүү тарапка чара көрүлөт. Бул каражат ар бир медициналык мекемеге төлөнүп бергенбиз. Ар бир медициналык мекеме өз деңгээлинде, өз медициналык кызматкерлерине өз убагында төлөп бериши керек. Бизге төлөн берилген жок деген келген маалымат боюнча текшерүү жүргүзүп, эгер ошо маалымат тастыкталынса, анда ошол медициналык мекеменин жетекчиси жоопко тартылат. Аймактарда дарыгерлерди каражат менен өз убагында каржылоо маселесин жөндөө жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө жүктөлгөн. Учурда бардык оорукана жетекчилери кошумча төлөм ала турган дарыгерлердин тизмегин иреттеп, алар ар бир иш убактысына жараша каражаттарын алып жатышат. Жалпысынан болуп 430 адамга июль айында жаңы тарыф менен төлөнүп берип бүттү. Бир бригада киргенде дарыгерлер, медайымдар жана кичүү медайым деп коебуз, санитаркалар. Ошолор кирет 14 күнгө, азыркы ошо жаңы тариф менен 22 күнгө чейин иштесе болот. Эми ал жанагы бейтаптардын жана дарыгерлердин өзүнүн эмеси калоосу менен 14 күндө да чыкса болот, же болбосо 22 күндө чыкса да болот. Эгер 22 күн иштесе, жалпы болуп бир дарыгер 72 000 сомго чейин обсервациясы кошулуп, айлык ошого жетет. Жаш дарыгер Нурбек Бостонов илдет күчөп турган Жалал-Абад облусунда 3 жолу 14 күндөн кызыл зонага кирип чыкты. 4 күн мурда оору басаңдагандыгына байланыштуу нөөмөтү бүтүп, азыр обсервацияда саламаттыгын көзөмөлдөдү. 5000 сомдук айлыгына карабай өз кесибин сүйгөн реаниматолог ар бир бейтаптын оорусуна тынчсызданып, үйгө кеткенден келгенге чейин кандай болду экен деп сарсанаа болуп чыдамы кетет. Тер төккөн эмгегинин акыбеты кайтып, айлыгынан сырткары кошумча төлөм алганына кубанат. Элдин баары жумушу жок жүргөн кезде алган эмгегим үй бүлөмдүн кем каржына жумшалып жатат, дейт Нурбек Бостонов. Оорунун жеңе турган күндөр келип калды деп ойлойм. Кудай кааласа бардыгыбыз ушулардын аягына чыкса гана үйгө барабыз деген максатта. 5000 сом айлыгыбыз болсо дагы эл үчүн иштеп, эл үчүн кызмат кылып, анан мына азыр кошумча төлөмдөр төлөп берип аткандарына өтө чоң рахмат. Ошо айлыгына карабай мен элим үчүн иштейм, мен элим ушу ооруган кичине болсо да салым кошоюн деген жигит кыздарыбыз жүрөт ушу жердечи. Өзүнүн дагы приказ эмес ал, өзүнүн чын дилинден кирген да. Мен ушу кызмат көрсөтөйүн дегендерге чоң рахмат. Ал кыргыз Жалал-Абад эле эмес, ал Кыргызстан боюнча ушундай нерселер жүрүп атат. Аларга ушу кошумча айлык бергендерине жакшы да, кичине болсо дагы бирдекесине жарап калат деген ойдо. Акыркы июнда киргенимде 45 000 сом алдым. Ошо кошумча төлөгөн акчасы 45 000 сом болду да. Ковид илдети менен күрөшүүдө эмгектенген дарыгерлерге төлөнүүчү компенсациядан сырткары арасында жумуш маалында коронавирус жуктуруп алган дарыгерлерге 200 000 сомдон, ал эми илдеттен каза болгондорго 1 миллион сомдон каражат каралган. Учурда оору жуктургандар атайын документтердин негизинде кошумча каражаттарын алып жатышат.